Жалпысынан 25 мамлекеттен 1400дөн ашык окуучу барып, биздин Кыргызстандан 64 окуучу барыптыр. Ошонун ичинде ушул 12 окуучу жеңишке жетипсиздер. Бул биз үчүн чоң сыймык. Биз абдан бул кабарды угуп, мындай кубаныч менен, толкундануу менен кабыл алдык. Мына сиздер, биздин Кыргызстаныбыздын эртеңки келечеги ушу силерсиңер. Биз дайыма айтабыз: балдар — биздин келечегибиз, өлкөнүн эртеңки бүгүнкү жаштардын, бүгүнкү балдардын колунда деп. Кандай мааниде айтабыз? Мына дал ушул силерге окшогон билимдүү, илимдүү, келечекке умтулган, мындай аракети, жигери күчтүү балдар, кыздар, уландар, биздин келечектин ээлери силерсиңер. Мен ойлойм, силер үчүн бул чек эмес. Буюрса, дагы мындан да кадыр барктуу, абройлуу олимпиадаларга катышып, сөзсүз байгелүү орундарды жеңип келесиңер. Дагы ушу биздин өлкөбүздүн, мамлекетибиздин атына чоң сыймыкка бөлөйсүңөр. Мына ошого ишенебиз биз. Ошон үчүн силерди окуткан ага эжекелерге, силердин ата энеңерге өзүмдүн атыман, Жогорку Кеңештин атынан чоң ыраазычылык билдирем.